Сен эмнеге кичинекейсиң, а? Сен бир беле ала аласыңбы, я? Мына, урматтуу достор, бүгүн экинчи күн, уже колго көнүп, мощный болуп калды, чочубай калды. Колдон кеңири тамак жеди. Бүгүн кечке аны тартканы жетишпей калдым. Буюрса, эми эртеңден колго чакырып көрөбүз, кандай болот экен. Пока мощный, буттары кичинекей, тыпыйган, өзү дагы кичинекей. Билбейм, бирдекеге күчү жетеби, жетпейби, бирок көрөбүз го бир. Буну эми YouTube блокировка кылбаса керек. Бул эми жөнөкөй эле. Мунун аңчылык кылганды киргизсем, эки таранчы урушуп аткандай эле болуш керек. Өзү таранчы менен эле, таранчыдан сал чоңураак экен да. Эми буюрса, достор, эртең секин чакырганын киргизем, көрөсүңөр. Бүгүн кечке, кечээ түнү менен чогуу алып отурдум. Бытырап кача берет эле, азыр вообще качпай калды, кеңири болуп калды. Просто общение кылбай атат да. Кеңири сүйлөшөйүн десем, сүйлөбөй атат, ошонусу эле болуп атат. А так сонун, сонун куш экен. Тырмактары вообще кичинекей, буттары кичинекей. Эми бул көгүчкөнүн алышына көз жетпейт, бирок могу ала канат менен таранчы, мистечи, кара чыйырчык, ушуга окшогон нерселерге салыш керек. Буюрса, алат деген үмүттөмүн. Бул менин үмүтүм чоң. Түлкүгө чейин сала. Ошо, достор, ушундай. Мунун плюс жактары: өтө көп чычпайт экен, аз эле, кичине эле чычып коет экен. Анан колдо оор эмес, жеңил. Анан перчатки жок деле тагып коюп алсаң, айымабайт деле экен, ошонусу жакшы экен. Анан кичине эле көчкө тоюп калат, 20 грамм, 30 граммга эле төшүп, пөмпөй чыгып калат экен. Келген күнү жебей атты эле, кичине жеген. А бүгүн эртең менен патыратып жеди. Жегенден кийин анан коркпой калды, уже түшүнүп калды кадимкидей мен тамак берет экенимди. Ушундай, достор. Буюрса, эртең секин колго чакырганды үйрөтөбүз. Кичине колго чакырып алып туруп эле, анан салабыз патыратып. Ушунун эми охотасын киргизем, достор. Буюрса, ушуну жалып кылбаса керек. Берки чоң болуп кармаганда эми канаттуулардын пачагын чыгарып берет экен, ошон үчүн блокировкага тыгып коюп атышат да.